Таңдын буйругу аяш көтөрүп, өзгө чара жок. Көк жалдардан айрылып, көңүлсүз калган бейбактын жигит чактыгының эркек бала жогу. Тоодагы жылкы тогузсан тобурчакудан арабас, тобурчак күлүк мээси жок, ошону тозуп элең ала бети жогу. Азыр да жылкы алтысам, аргымак буудан аралаш, аргымак күлүк мээси жок, ошонун айдап эле коерээси жок. Бу караңгы түн болдуң, эмне деген күн болду деп, ошондо чыркырап, эки мыйлап буркурап, ошого ошо чыкты көк жалган атаңдын көрдүйнөгүн. Аяшжан белеси бээжинди беш күнчүлүк дол дедиң, алаткын бээжиндин жайы кор дедің. Пайгамбар баспас бээжиндин казып койгон морморун, кайнатылыш жолдорун уламадан уладың. Кайгылга барып жетипсиң, жаныңдагы жараның жанга чыгылган караңда кайнап аткан кабырга батыр белекке кармап берипсиң. Ай, беленим, аяштан эсен кетипсиң.